Урматтуу коллегалар, аталган мыйзам долбоорун карап атып, бир маселени көтөрүп кетким келет. Өтө маанилүү маселе деп ойлойм, анткени кечээ күнү ушул ортоңку трибунадан туруп, биздин бир коллегабыз ушул Кыргызстанда Билайн компаниясы тарабынан Ала ТВ компаниясынан жыштыкты сатып алгандыгын, ошол жыштык коррупциялык элементтердин негизинде мыйзам сатылгандыгын көрсөтүү жолу менен ошол урматтуу Мухаммед Кадышеке сиздин атыңызга дагы бир конкреттүү фактылар айтылып кетти. Менимче бул маселени ачык калтырбаш керек. Биз эми официалдуу өкмөт тарабынан көрсөтүлгөн жанакы пресс-служба тарабынан берген маалыматтарды уктук. Бирок учурдан пайдаланып мына 120 депутат ушул жерде турабыз. Ошону менен бирге прямой трансляция болуп атат. Ушул фактылар менен ушул өкмөт башчы катары эмнени айта алат элеңиз? Конкреттүү түрдө бир маалымат берип коюңузду суранам. Рахмат. Жооп берип коесузбу, Мартачкиев? Рахмат. Урматтуу Талант Токтомолович, Турдумамбетович. Негизи кечээ эми ал депутатыбыз Жанар Акаевдин мен билдирүү катары жазаган мен көрдүм. Түз эфирде көргөн жокмун, бирок айтышкандан кийин кайра жазуусун көрдүм. Эми биринчиден баардыгыбыз мыйзамдуу өлкөдө жашап атабыз. Сиздер болсо ошо мыйзамдуу өлкөдө мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөгөн элдин өкүлдөрүсүздөр. Ошон үчүн менин да таң калыштуу жерим такталбаган фактылардын баары мындай имиш менен алынган фактылар айтылды да. Анан менин аброюма дагы өкмөттүн адресине да ошондой сөздөрдү айтты. Эми бул мен ойлойм Жанар мырзабыздын өзүнүн абийиринде. Бул эми саясатка айлантырбашыбыз керек деп ойлойм муну. Себеби дегенде бул маселенин башы мындай да. 2019 жылдын аягында ушундай декабрдын башы экен, декабрдын башында планды аткаруу боюнча бардык финансыга тиешелүү бар, тиешеси бар мамлекеттик органдар менен ошол жерде отуруп сүйлөшүп, кайсы жерде булактар бар, ошолорду чыгарып биздин бюджетибизди аткарыш керек деген ой менен ушул радио частоталар эмне болуп атат, радио жыштыкта кандай болуп атат деген бир суроо туулуп, анан мен тапшырма бергем. Кандай болуп атат, көргүлөчү депчи. Себеби дегенде мурун бир фактылар болгон, фактылар эмес, ошол мыйзамды аткарып, бир жолу пилоттук түрдө болгон, бир премьер-министр иштеп атканда сатылган, кийин дагы эле сатылып, ошол өзлөрү бюджетке түшкөн. Эми радио жыштык бул мамлекеттин байлыгы, элдин байлыгы, жанагы кен байлык сыяктуу эле. Ошон үчүн биз булардын аткарылышы, ошо колдонушу кандай болуп атат дегенде бир фактыга жолуктук. Эки учур бар да, бирөө бар, бул мамлекеттик баланста турат, жанагындай компанияларга берилбеген жыштыктар бар. Экинчиси мурун берилип кеткен, 1000 сомго берилген учурлар бар экен. Ошолор кандай болот? Алар өзлөрүнө ээлик алган эмес, алар убактылуу пайдаланып алган да. Убактылуу пайдаланууга алып, ошолордун тагдыры кандай болуп атат дегенде бир факт чыккан. Бир компания экинчи бир компанияга ошол убактылуу алган жыштыкты экинчи компанияга сатып атат. Мамлекет аны убактылуу пайдаланууга берген. Анан ошол фактыдан биз айттык, бул туура эмес. Биз муну мыйзам түрүндө чек коюшубуз керек дагы. Эгерде ал өзү пайдаланбаса, лицензиянын өзүнүн шартын аткарбаса, кайра мамлекетке кайтарып, керек болсо аны аукцион аркылуу ачык кылып сатышыбыз керек деген. Ошону менен мен өкмөт башчысы катары биздин экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү боюнча кызматка тапшырма берип, ошол факты боюнча текшерүү жүргүзүп аткан. Кылмыш иши ачылып, мыйзамдарды карап, ишин жүргүзүп аткан. Анан кийин экинчи факт ачылып атат, жанагы кечээ айтып аткан Ала ТВ боюнча. Ала ТВ дагы ошондой эле экен, 98 жыл алыптыр жыштыкты.
жыштыкты алып ал телевидение жагын алган жыштыкты. Алып ошо колдонуп жүрүп анан кийин жанагы Билайанга сатып атат. Ошол жерден анан биз кайра чыгып атат ал факт. Ошол туура эмес факт болуп атат деп. Анан бул жерде ар кандай маалыматтар болду ушул мамлекеттик кызматкерлерди аралашкандар тууралуу. Анан ошого жараша биз жанагы өзүбүздүн президентибиздин да тапшырмасы менен себеби дегенде ал боюнча да мен өзүм маалымат бердим тапшырмасы менен ошол бул фактыларды текшерүү азыр менин билишимче аскер прокуратурасында текшерилип атат. Анан ал жерге ошол жыштыкты мамлекеттик саясат жүргүзүп аткан комитет анан агентстводун кызматкерлери ошол кандай мамиле кылышкан ушулар боюнча тергөө жүрүп атат. Мен эми ачыгын айтпай эле коеюн. Анан менин билишимче 2-3 мамлекеттик органдын кызматкерлери азыр кармалып тергөөлөр жүрүп атат. Анан тергөөнүн жүрүшүнө мен эми өкмөт башчысы катарында да мыйзамда азыр киришкенге болбойт. Ошон үчүн мен азыр эми комментарий берип анан кимдин күнөөлүү, кимдин күнөөлүү эмес экенин айткан туура эмес. Анан менин адресиме да жанагындай айтып атканды мен ойлойм туура эмес деп. Анан мен бир кубанганым ошол фактыдан 900 миллион доллар жөнүндө сөз кылды. Эми бул эми 900 миллион доллар 100 миллион доллар кемирээк 1 миллиард доллар. Мегакомду билесиздер да 250 миллион долларга сата албай коебуз. Чоң компанияны жыштыгы менен кошуп. Анан бул жерде жыштыкты сатсак 900 миллион доллар болот дегенде мен бир чети угандым, ошондой болсо жакшы болот эле. Бирок эми цифраларды такташыбыз керек да, бардыгыбыз тең элге маалымат берип аткандан кийин мен ойлойм андан аз болуш керек деп ойлойм. Бирок эми баалуулугу бар анын. Канча баалуулугу бар анын аукцион эгерде сатыла турган болсо көрсөтүш керек да. Анан мен азыр эч нерсе деп айта албайм. Сурак жүрүп атат. Кандай стадиясына келдим мен сураган да жокмун аны. Себеби дегенде башында мен баштагам өкмөт башчы катары. Азыр эми менин билишимче Таиров мырза да мага маалымат берди. Ошол мурунку башталган иш менен азыркы кийинки ишти бириктирип прокуратура сурап атат деген маалымат берди. Анан жыйынтыгы боюнча дагы угасыздар деп ойлойм. Эң башкысы өкмөт башчы катары ошол жыштык бул мамлекеттин байлыгы баасы чыгып аукциондо кымбат баалыга сатылыш керек. Эгер сата турган чечим чыкса. Чечим чыкпаса ал мамлекеттин балансында ошол байлык катары колдонулуш керек. Анан КТ Мобайл жөнүндө да айтып атышпайбы? КТ Мобайл бүгүн 2 миллиарддан ашык баасы турат. Аны да сатып беребиз деп былтыр абдан талаш тартыштуу болгон. Муну колдонбой эле сатыш керек деп. Бүгүн сатабыз десек 2 миллиарддан ашык баасы бар. Анан бүгүн иштеп атат, кыйынчылык бар. Эми бул иштин башталышы да. Кыйынчылыктары бар. Ал жерде мен ойлойм татыктуу адистер иштеп атышат. Анан жыйынтыгын көрөбүз. Бардыгыбыз билебиз да, бир кичинекей фирманы ачканда бир жылда бутуна турбайт. Ага бир жок дегенде бир 3 жыл керек. Ошондон кийин барып анан мындай фирма болот деген ойдон. Анан бир эле жылда чоң мамлекеттик компанияны бир жылда бутуна туруускан жоксуңар деген күнөөнү коюу да мен ойлойм бул туура эмес деп ойлойм. Келечек көргөзөт кандай болоорун аны. Кыскача ушундай. Эң башкысы тергөө иштери объективдүү болот деп ишенип атабыз. Ким күнөөлүү болсо ошол жоопко тартылсын. Мен бүгүн айта алам менин күнөөм жок ал жерде. Мен наоборот мамлекеттин байлыгы элдин кызыкчылыгы деп өзүм чечим чыгарып биринчи ошол факты боюнча мамлекеттик экономикалык кылмышка каршы күрөшүү кызматын өткөрүп берген аны Таиров мырзабыз өзү каалаган убакта каалаган маалыматты сиздерге берет. Кыскача ушундай. Рахмат.